Талас шаарынын чок ортосундагы базардын тагдыры жана узак мезгилден бери мыйзамсыз иш жүргүзгөн ишкана менен соттошуу бара болгон Мамбетова Айгүлдүн айткандары. Мен соттошуп атам мынакей ошо Копсоюз менен, Кооператив союз менен, жок организация менен соттошуп атам да азыркы жагдайды алганда. Соклук районуна карашты Новопавловка аймагында айыл чарба багытындагы жерлерди сатып алгандар кайрадан жеке адамдарга мыйзамсыз саткан фактылардан улам жер талашы токтобой келгендигин райондун прокурорунун орун басары белгилейт. Өзгөчө Новопавловка, Военно-Антоновка айыл өкмөттөрүндө ушундай сельхоз жерлер сатылып кетип атат. Мамлекеттин органдарынан, эч кандай архитектура органдарынан уруксат албастан өзү билгендей эле там салып атышат. Эми албетте укук коргоо органдары тарабынан бул тармакта жумуш аткарылып атат. Кыргыз өкмөтүнүн алдындагы мамлекеттик каптоо кызматынын авто унааларды каптоочу бөлүмдүн аткарып келген иштеринде коррупциялык схемаларды улуттук коопсуздук кызматынын коррупцияга каршы күрөшүү бөлүмүнүн кызматкерлери иликтөө иштеринин натыйжасында таап чыгышкан. Ал боюнча Республиканын эсептөө палатасынын текшерүүлөрүнүн жыйынтыгында өлкөнүн казынасына түшө турган 9 миллиондон ашык каражат зыянга учураган. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик улуттук коопсуздук кызматынын коррупцияга күрөшүү кызматы жүргүзгөн ыктам издөө иш чараларынын негизинде мамлекеттик каттоо кызматынын транспорттук каражаттарды жана айдоочуларды каттоо боюнча департаментинде коррупциялык схема туруктуу иштеп тургандыгы аныкталды. Такталган маалыматтар боюнча мына ушул департаменттин кызматкерлери өзүнүн кызматтык абалынан пайдаланып жалпысынан ушул Кыргыз Республикасынын тиешелүү мыйзамдарын бузуу менен жүк ташуучу автоунааларды каттоонун тартибин өзгөртүп турушкан да. Анда жүк ташуучу автоунааларды мыйзамсыз түрдө жүргүнчүлөрдү ташуучу автоунаа катары катташкан. Бул фактынын негизинде Кыргыз Республикасынын мамлекеттик улуттук коопсуздук кызматынын тергөө башкармалыгы тарабынан Кылмыш кодексинин 304 беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Бул кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси болуп эсептелет. Учурда териштирүү иштери жүрүп жатат. Окуян изи менен көрсөтүүсүнүн дарегине кайрылган Кыргызстандын жарандары жемкорлукка байланышкан мыйзамсыз иштердин орун алып жаткандыгы боюнча кайрылууларын коомчулукка сунуштоону өтүнүп келишүүдө. Бишкек шаарынын ак тилек конушунун жашоосу Рая Шайманбетова Бишкек шаарындагы Свердлов райондук ички иштер кызматынын опер кызматкерлери анын уулу Илимбек Кеңешовду адам өлүмүнө байланыштуу кылмышка шектүү дешип кармашып кысымга алышып кылмышты мойнуна алдырууга аракеттер жасап жатышат. Бул жерде акыйкаттык болбой атат да. 2015 жылы апрель 19 апрелде болгон окуяга баламды кылмышка шектүү деп кармап атат. Бул эми Свердловский ороодунун оперлери. Ошол сөздөрдү балам өзү айтты. Мен 6 майда балама барып көзмө көз осмос жолуктум. Ошондо балам өзү осмос айтып берди да. Ал тургай ал иштерди тергөөгө алган тергөөчү туура эмес маалыматтарды айыпкерди жоопко тартуу токтомунда көрсөтүп жаткандыгын белгилейт. Мына токтомун окуп берсем, мына Гүлмира Мухаметова бул жерде жазып атат. Биринчи токтомунда жазылган экен бул бала мурун соттолгон эмес деп. Андан кийинкиси аныктамасында жазылыптыр. Мына ата энесинин тартибине эң баштык кылып туруктуу үйүндө жашабастан Бишкек шаарына келип мурда бир нече жолу соттолгондугун эске албастан өтө оор кылмыш жасоо жолунда турат, жолуна түшкөн деп. Адам өлүмү менен байланыштуу кылмыш ишине тиешеси бар бир канча күбөлөрдөн көрсөтмөлөрдү алуу жана кылмыштын жагдайлары боюнча объективдүү териштирүүлөр зарыл экендигин Кеңешовду мыйзамдуу жактоочу Сыдыков Бишкек шаарынын прокурору Сулайман Кулупка жолдоп, азыркы тапта акыйкатты иликтөө жүргүзүүнү суранып олтурат. Бул багытта биз журналисттик иликтөөбүздү улантып, кошумча маалыматтарды кийинки жумаларда сунуштайбыз. Эскертип айтарыз, өткөн жумада өлкөнүн премьер-министри Темир Сарыев төрагалык кылып өткөрүп жаткан коопсуздук кеңешинде негизги талкууга алынган маселе укук коргоо кызматтарынын ишмердүүлүгүндөгү жемкорлукка жана кылмыштуулук менен күрөшүүнү активдештирип, органдын кызматкерлери өз милдеттерин таза аткарууга өкмөт башчысы милдеттендирип отурат. Аркы, туруңуз.
Кимсиз сиз? Полковник Бузубаев. Кайсы жактан? Бузубаев. Анда чыгып кетиңиз. И министрге доклад кылыңыз, эмне үчүн чыгардым. Чара көрүңүз. Бул жерде коопсуздук кеңеши болсо, башка иш менен алектеп отурушат. Мына тартип ушул жерден башталат. Эл алдында ант беришке милициянын катарында кызмат өтөп жаткан кесибилерин ички иштер министри Мелис Турганбаев таза иштеп, милдеттерин так аткарып, элдин суроо талаптарына өз убагында мамиле жасоого күчтөрүн жумшап жаткандыгын билдирди. Бир ай мурда Талас облусунда болуп, шаардын чоо ортосундагы базардын тагдырына байланыштуу менчиктештүүнүн күнгөй тескери жөнүндө көрсөтүүбүздү эфирге сунуштаган болушубуз. Биз аныктап атабыз, что базар мурда колхоз базары, городской колхоздун базары көчүрүлүп, азыркы бул орунда турат да, Манас көчөсүнүн түндүк батышынан түштүк батышы боюнча да. Азыркы күндө аныктап атабыз, бул жеке менчикке бир 50-60 кишиге берилип кеткен экен да. Бунун 30% мүлк фонд тарабынан приватизация болуп кеткен экен, калганын баары мэриянын токтому менен кеткен экен да. Жеке менчик колдорго кеткен экен. Ошол мэриянын токтому кеткен туурабы? Туура эмес, анткени мамлекеттик мүлккө мэриянын эч кандай право распоряжения деп коет, андай немеси укугу болгон эмес. Мэрия андайга барууга мүмкүн эмес, бербеш керек болчу да мунун баарынчы. Кайсы ушундай болду? Бул башталган экен, 98-12 кишиге тараткан экен, анын баарын жокко чыгарган экен спец администратор. Кийин 2000 жылдан баштап бул азыркы күнгө чейин таратылып токтомдо чыгып келатат да. Адегенде биз бул татаал жемкорлук схеманы чечмелеп, базардын 1947 жылдардагы түп нуска документтерин таап чыккан Султан Алиевдин кайрылуусу менен Талас шаардык мамлекеттик каттоо кызматына кайрылган элек. 2014 жылга чейин Талас соода комплекси жөнүндө бизде маалымат жок болчу. Ошо 2014-10 декабрда келип анан өзүнүн укугун бизге каттап берли деп ошодон бери ушул күнгө чейин жүрүп атат. Анткени базардын алгачкы таржымалын тастыктаган документтерге таянып, аны мамлекеттик менчик катарында 2014 жылда Республиканын юстиция министринен каттоодон өткөрүп алган соң Талас шаардык мамлекеттик каттоо кызматынын каттоого коюуда тоскоолдуктар жаралып калган. Сизге госрегистрден департаменттен тапшырма түшкөн 24 февралда. Базар 2015 жылы 24 февралда Исабеков департаменти булардын непосредственно начальнигинен тапшырма түшкөн. Бул жерде жазылып атат. Жерлери такталбай, чектери аныкталбай, директор арыз менен кайрылган. Арыз менен кайрылганбыз, ошондо мына инвентаризация. Бул тапшырманы эмне үчүн аткарып жатасыңар бүгүнкү күнгө чейин? Бүгүнкү күнгө чейин ала тиги айтып аткан аткарылбай жаткансынын себеби бул жерде бир эле госрегистр маселени чече турган нерсе эмес. Бул жерде архитектура чыгыш керек, биринчи очередьте мэрия чыгыш керек, специалисттер чыгыш керек. Бул жерден комплекстүү комиссия түзүш керек. Ошол эле жанагы бүгүнкү күндө ээлеп аткан Потребсоюз, Копсоюз өзү чыгыш керек. Мына ошолорду биз бүгүнкү күндө чыгарып албай атабыз. Письмо менен кайрылып атабыз, алар болсо сот аркылуу чечимди алып келе, биз чыгабыз, чыгып чедейбиз. Анан муну сиздер кимден эмнени күтүп атасыңар? Биз комиссияны күтүп атабыз. Комиссияны ким түзүш керек, ким кыймылдатыш керек, ким ишти башташ керек? Вот ошол эң биринчи очерт менчик болгондон кийин бул мэриянын тарабынан чыгыш керек эле. Укук берүүчү документтерде бул потребительский кооператив эмеге берилген да, региональный союз потребительский союз кооперативке берилген. Ушул убакка чейин бул документте эч байкалбай, биз да ойлогонбуз бул ушул эмеде кооперативтер союзу ушулардын преемниги экен деп ойлогонбуз да. Негизинен документтерди тегиштирип, бул Султан Алиев арыз менен кайрылып бүт ушул документтер боюнча келген убакта биз баарын көтөрүп тактап келгенибизде чындап потребительский деген бул өзүнчө эле бир уюм экен, а союз кооператив бул өзүнчө экен, экөө эки башка организация экен. Андан кийин тактагандан кийин биз бул документтердин баарын тактап чыгып туруп, муну потребительскийди өзүнчө бөлүп, союз кооперативди өзүнчө бөлүп туруп, анан документтерин требовать эткенбиз. 2015 жылы мына 16 январда жазыптырбыз. Булардын свидетельство жанагы министрдан өткөн свидетельствосу менен уставтары келишип келбей алганда туура эмес болгон. Негизинен бул потребительский союз кооперативке берилген экен да мурункусу. Биринчи көзакта ошол менен эле туура кетиптир. Кийинкиси уже кеткенде булар уже ошол потребительский союздун ордуна бул союз кооперативдер колдонуп жүргөн. Биз ойлогонбуз негизинен булар баягы преемник экен депчи. Улам уже арыз ушу уже талаш тартышып ала баштагандан кийин анан уже
баарын териштирип, даже мунун Бишкекке жер барып териштирип келгенбиз. Правительствонун токтомдору бар экен, мурдагы бөлүнгөн, өкмөттүн токму бар экен, баары бар экен. Ошол жерде разделение болгон актылар бар экен. Анан ошол боюнча келип да териштирип, анан буларга отказ жазганбыз. Эгер билип, билбей туруп биз мурдагы эмен жасап койсок, кийинки күнү териштирип келип, ошол документтер аныгына чыкса, биз аны кайра оңдоого биздин укугубуз бар. Жана укугун тактаочу документтерди биз сурооо милдеттүүбүз. Ошо союз кооперативке караганды же премиум экендиги тууралуу бизге бир устав же болбосо положениелерди, же болбосо министрден өткөн свидетельствону алып келди дегенбиз. Бүгүнкү күнү алып келдик, например. Бүгүнкү күнү өтө элек. Ошол биз отказ берген боюнча туруп атат. Бирок колунда мурунку эски узактарын кармап жүрөт. Бүгүнкү күндө өтсө элек. Алар алына элек. Соттун чечимине келдик бүгүнкү күндө. Көрсөтүүдө аталган базардын тагдыры кайрадан мамлекеттик менчикке өткөрүү максаты коюлуп, мурдагы менчиктештирүүнүн миң сырлуу табышмактары кийин архивдик материалдарды таап чыкканда белгилүү боло баштагандыгын азын оолак баяндаган болчубуз. Талас райондор аралык сотунун 2015 жылы 22 январында ондо чечимин аткаруу максатында деп кылып туруп, могу 2005 жылкы чыккан токтомдо бир жерде директор, бир жерде патриот союз, бир жерде коп союз деп кетип калыптыр да. Ошол чечимде мына айтып атат. Оңдолсун деп бизди сот милдеттендирип атат. Биз ошонун негизинде анан токтом кабыл алып атабыз. Мына 197-нчү токтом турат. Бул жерден эки эле сөз талап атасың. Патрибицкий директор деген. Бирок бул жерде жер биринчиден жеке менчикке берилип кетип атат. Соттун чечимине таянып атасыңар, ал жерде базардын айланасы берилди деген. А бүгүнкү күнү Кыргыз Патриб союздун чыккан өкмөттүн токтому Кыргыз Патриб союз. Патрибицкий сөз болуп атат да бул жерден. Силердин токтомуңар экөө карама каршы келип атпайбы? Анткени бул укук ченемдик нормативный правовой акт, а бул силердин мэриянын токтому не нормативный правовой акт. Силердин мүлкүңөр эмес да базар, жеке менчикке бергенге. Ошонун негизинде госрегистр силердин токтомуңарды каттоодон баш тартып атат да. Бүгүнкү күнү каттоо катталган жок да, экинчи мартта чыккан токтомуңар. Ошол көрсөтүүбүздө кооперативдер союзу базардын ээси катарында мыйзамдуу иш жүргүзүп келишкенби деген суроо келип чыккан. Ал суроолорго шаардык мэриянын жетекчилери, шаардык мамлекеттик каттоо кызматынын өкүлдөрү өз пикирлерин билдиришкен. Ошондон улам ал маалыматтардын айрым жагдайларын тактоо максатында кооперативдер союзу иш жүргүзгөн имаратка эки жолу барып, бир дагы өкүлүн жолуктура албай койгондугубузду эскертип коймокчубуз. Анткени бизге так маалыматтарды сунуштай турган кооперативдер союзунун өкүлдөрү эмне себептен эшиктерин бекитип коюшкан деген суроону айтууга аргасыз болгонбуз. Айтор өкмөт алдындагы мамлекеттик мүлк башкармалыгы базардын айрым жер аянттарын мамлекетке таандык болгондугун белгилеп, мурдагы кетирген кемчиликтерди оңдоп, жеке кызыкчылыктарды көздөгөн кирешени өкмөттүн казынасына кайтаруу милдети тургандыгын белгилешет. 19 ноябрь 2014 жылы Таластын юстиция министринин өкүлдүгүнөн бизге кат келген 97 жылы мамлекеттик ишкана эки баланска бөлүнгөн. Бири мүлккү мамлекеттик ишканасына өткөн, экинчи жагы кооперативдин атына өткөн. Ошондуктан азыркы учурда биз мамлекеттин ишканасына орун басар даярданган. Ноябрдын 26 ноябрында 2014 жылы ошол жигитибиз бүгүнкү күндө мамлекеттин ишканага анын уставтарын, документтерин, мүлктүн кайрадан реттеп биздин өкүлүбүз акта иш жүргүзүп атат. Биз мыйзамдын жолу менен азыркы учурда сотко кайрылып, соттун атынан чечим чыкса, ошол мен ойлойм, сот туура чечим кабылдап болуш керек. Мамлекеттик ишкананын мүлкүсүн кайра эле мамлекетке кайтып бергенге. Эми ошол менчик талашууда республикалык мүлк фондусу атайын иш чараларын аныктап, ал иштер боюнча соттук отурумдар белгиленип жаткан учурда дагы бир менчик ээси өзүнө таандык болгон базар ичиндеги жер аянттарын жана мүлктү талашууда кыйналып келгендигин төмөнкүдөй түшүндүргөн эле. Биз мамлекеттик госимуществодон сатып алган ошо кичинекей ишканабыз бар. Ушул 3 жыл мурун келгенде ушул жерде начальник госрегистрлер документтерди көрсөтпөгөндө, мына сиздердин көзүңүздө ошо документтерди биз алып көрүп, анан кийин ушул далайды документтер чыккан. Мына ушул
Мен ойлоймун, булар ушу мамлекетти тоотпогондон кийин бизди кантип тоотот? Булар эмне үчүн бул азыр 2005 жылга таянып атыр, 47 жылдан бери бул мамлекеттин базары болуп атса, канча деген миллиондон акчалар түшүп атса, мамлекеттин чөнтөгүнө түшпөй ушулардын кызыкчылыгына кетип атса. Ушу 5 жылдан бери мынакей мени соттошуп, ушу аягына чыкпай, али кечээ мынакей тигиге таянат, буга таянат, соттор деле шылтоолойт. Мен соттошуп атам мынакей ушу Көпсоюз менен, ушу Көпсоюз менен, ушу Кооператив союз менен жок организация менен соттошуп атам да азыркы жагдайды алганда. Мынакей 5 жылдан кийин, 5 жылдан бери мени канча убарага кылды булар. Базардын мынау жери талаш болуп, кайчы пикирлер жаралып, анан ушул жерде баягы бардык эрежеге ылайык ушул жер чийилди беле, эмне болду эле? Ооба, базарга мурун бир кенен болуп турганда машина менен киришчи, бирде тонналаган товарларды түшүрүп кайра алып чыгууга ыңгайлуу шарт илгери бар болчу. Кийинки убакта жанагыдай маселелер болуп, базардын ичи четинен толо баштаганда токтом даярдап бирден жол калтырылган. Тиги көчөдөн машина кирип, жерге чейин кирип, товар түшүрүп, кайра товарды алып чыкканга ыңгайлуу шарт түзүлсүн деп токтом чыгылган. Баягы 108-жүзү токтом чыккан. Анан тышкары дагы өрт коопсуздугуна байланыштуу нормалар бар базарда. Бүгүн деле бар да. Бар, азыр деле бар күчүндө. Бирок ал эч бир неме аткарылбай, азыр биринен бири өтө эле, биринен бири жармашып эле ушул баарын тороп, жолдо азыр машина эместиги жөө киши кире албайт. Жөөлөшүп бирде тыгмы, кокус, кудай сактасы бир өрт болсо бирде билбейм эмне болот. Чындык жок болуп атыр да мындай четкенде. Талаш орундун баарын ар ким каалаганына сатып жүргөн, каалаганы алып алган, каалаган жерине жылдырышат, көп союз келип талашат. Мына жакта камактардын көбүндө эле кызыл китеп эчтекелери жок, чынын айтканда. Ошондо эсептейбиз, бери дагы алда нарк камактордун эч кандай эмеси жок. Эми мына жерде бурчту карасаңыз, ушул жерде бизде но бурчта ушул эткананын ичине келген септигибиз бар. Кокус эгерде мына жай келе атат, ушу жайында ушулар септигибиз толуп калса, каяк менен кирип кандай кылып берди тазаларыбызды билбей жатабыз да. Биздин үй бүлөбүзгө таандык, биздин атабыз Мамбетов Кадырбек ошол өзү сатып алган. Сатып алып ушуну жерди сатып алып туруп андан кийин курганбыз ушуну. Өзүбүз курганбыз. Кургандагы документибиз бар. Алып келген кирпич, бүт строй материалдарынын баары, неметкен квитанциялары бар. Көз регистрден ошо мурда тиги көрсөтпөй койду эле, андан кийин сиздердин 3 жыл мурун келгенде көз регистрден ачылып архивинен алганда баары Мамбетов Кадырбектин өзүнө катталып турган көрүнүп ошо жерден документтери чыгып отурат. Али кечээ ушу соттун аягына чыкпайбыз да ушу сотту сүйрөп ар бир шылтоолорду кылып эле ушу тиги чыгарып бербей эле неметип атат да убара кылып атат. Мамлекеттик каптоо кызматынан дагы тактап ырастоого биздин кичинекей болсо аракетибиз бар эле да, бирок ошол ушуга чейин чоюлуп келатат да, 4 жылга чейин болуп кетти. Азыр эми облустук сот кайтадан Верховныйдан келген, облустук сотто турат иш, бирок облустук сот ушу 1 жылдан ашып кетти. Экспертизага жибердик дейт Бишкекке, ошол экспертиза келип туруп анан мен билбейм эми турган нерсенин эмнесин экспертиза өткүзүп. Я понимаю, когда экспертиза өткүзөт, это баягы убийство боюнча же болбосо жанагындай бир бирөө иштер боюнча, бул мүлктөр турат ордунда эле, бул местный эле ушул жердеги мүлктөр ушул гос регистр менен эле мэрия чечип турган и жана ушул базардын ичиндеги. Эми ага келе турган болсок, мына 3 жыл мурун айткан нерсеге до сих пор ошону эч бир да это я считаю, что только здесь гос регистр виноват, потому что гос регистр эми келип туруп ченеп ошол жердин баардыгын. Бишкектен келип ченегенде ал жери өзгөрүп же болбосо ошол мүлктөр башка жака жылып кеткен жок да, туру ошол нерсе туру дагы эле туру ошол боюнча эле. Просто эми шылтоо да. Мен ойлойм, что соттордун бул төрткү шылтоосу. Мына канча жолу анын үстүнө өздөрүнүн мүлкү бар, ушул Мамбетованын мүлкүнүн баардыгына эме арест кылып салдырып салган. Анын баардыгы эле бутту. Азыр бирде мындай закон менен иш каралбай калды. Таластагы базардын тагдыры жана мамлекеттик ишкана катарында менчиктин түрүнө өткөрүүдө соттук териштирүүлөр жүрөбү же Талас шаардык мэриясы, шаардык мамлекеттик каттоо кызматтары комплекстүү иш чаралар жүргүзүп, жер аянттарын чегин аныктоо иштерин ыкчамдатып, жумуш бир жагына жүрө баштаганда кошумча маалыматтарды дагы эфирге сунуштамакчыбыз.
Ар бир көрсөтүүбүздө айыл чарба багытындагы жерлерди сатып алышкан айрым тургундар ал жерлерди кайра чакан участоктарга бөлүп сатышып, элдин маалыматы жоктугунан пайдаланып, ал жерлери айыл чарба багытынан турак жай салуу категориясына трансформация боло электе соодалап жатышкан фактылар жетишелик болду. Бир эле жер участогун бир канча адамдарга саткан жарандар карапайым адамдарды алдаган фактылар менен да коштолуп жатат. Тактап айтсак, мына 2010-дон баштап 2014 жылга чейин жалпы 63 кылмыш иш козголду. Адамчылык фактылары боюнча анын ичинен 42 иш сотко ашырылды. Азыркы учурда өкүм чыккан фактылар да бар. Каралуу учурунда турган иштер да бар. Мындан тышкары район аймагында жетекчилер тарабынан милиция, акимият менен бирге иш жүрүп жатат. Дайыма айыл-айыл кыдырып атышат. Түшүндүрүү иштери жүрүп атат. Шаарга жакын жайгашкан айылдар Вайнан, Тоновка, Новопавловкада ушундай бир топтор жүрүп атат. Айыл чарба багытындагы жерлерди бөлүшүп, кызыл китеп алышып, анан ушул элге туура түшүнбөстөн, түшүндүрбөй, там салганга болот деп сатып атышат. Он кийин анан документтерди жасап баштаганда госрегистрден дагы, башка органдардан дагы аябай көп кыйынчылык болуп атат. Себеп дегенде айыл чарба багытындагы жер болгондуктан аяка там салууга уруксат жок. Ушул тапта биз маалымат айтып жаткан Ала Тоо үч конусунда салынып жаткан мыйзамдуу үйлөргө караганда мыйзамсыз курулган турак жайлар басымдуулук кылчырай. Бекболот Миңбаев деген 5-6 жолу байланышып көрдүк. Салсак эле өзүңөр билгениңерди кылгыла, керек болсо үйлөрүңөрдү алып кеткиле, бузуп кеткиле, жерди бошотуп койгула деп ушинтип постоянно ушундай жооп берет. $2700 баштап 3500-4000 долларга чейин алгандар бар, мына кошуналар деле айтып берет. Ошол ушул боюнча генеральный прокуратурага да кайрылып көрдүк. Балдарыбыз мектепке барат, свет жок дейм, биз 21-чи кылымда жашайбыз деген менен мына ушинтип бийликти иштеген кишилер ушундай кылып качып жүрөт, анан башкалары менен гана кылбайт. 2012-жылы алганбыз Миңбаев Болотбектен. Өзүнөн алганбыз биз апрелде. Анан участокту биз $5000 алганбыз Болотбектин өзүнөн. Алганда деген столбаларды коюп берген. Светти ушул жылдын этегинде коюп беребиз деп айтканда 2012 жылды аяктап деген. Бирок тилекке каршы эч кандай бизге участок электр зымдарын тарткан эмес. Жок, эч нерсе тарткан эмес. Акчаны алды, кийин биз 3-4 жолу чалдык өзүнөчү. Болотбекке чалсак деген колуңардан эмне келет? Колуңардан келсе ак үйгө чейин баргыл деп бизди жаман сөздөр менен деле сөгүп салды. Бизге деген азыр эң эле көйгөй ушул свет керек. Ошол териштирүүлөр тергөө кызматтарында иликтенип, айрым материалдарды тергөөчүлөр чындыгын табуу максатында сотко өткөрүлүп берилүүдө. Биз маалымат айта турган Сокулук районундагы жер аянттарын соодалаган жарандын узак мезгилден берки убадасы жөнүндө алдатып жиберген жарандын арманы мугалып. 2012-жылы ушул жер участогун алганбыз. Ошондо эле жер саткан кишилерибиз ушу болот. Ушу алты столбаны орнотуп коюп, элди алдап. Болоттун фамилияси ким? Миңбаев. Миңбаев ошол убакта биз алып жүргөндө таш көмүр шаарынын мэри болчу. Анан таш көмүр шаарынын мэри болуп иштеп жүргөндө аякта да тиги бир завод, кристалл заводдон трубалар жоголуп ошо урдалып. Анан силердин КТР каналынан көргөзгөн анын. Ошол кишини көргөзүп, ал киши ошондон кийин кайра таш көмүр мэринен түшүп калган да. Биз эми бул жерде 3 жылдан бери жашап атабыз. Анан свет жок. Эми көйгөйбүз эле могу көпчүлүк элдин көйгөйү. Биз 21-чи кылымда жашаганда эми свет болсо, как положено эл жашаган жашоодо жашасак деп ар бир адамдын ою болот экен да. Анан биз ага жете албай койдук. Биз эми бул жерди жер жакында трансформация болот, андай мындай деп бизди эми балда бакыраны алдап ушинтип саткан эми жогорку чиновниктерге ушу мына өзүңүз угуп атасыз жанагы алдап кеткен тиги мэрди. Мындай фактыларды коомчулукка жар салып жатканыбыз ушул тапта укук коргоо кызматтары канчалык аракеттерин жасап, териштирүү жүргүзбөсүн, жерди мыйзамсыз соодалап, ар түрдүү убадаларды берип, өз чөнтөгүн ойлогон шылуундардын чоң армиясы дагы деле эл арасында тартипсиздикке жол салып, өз билгендерин жасап жатышканы өкүнүчтүү. Андай шылуундарды айрым учурда ошол эле укук коргоо кызматтарынын айрым жемкорлукка көмөкчү болгон атка минерлер колдоп
көрсө көрмөксөн болуп келишүүдө. Эми биз биякта алганда мындай кылып айбишет кечит да, бул айдоо жер, бирок жакында жилой массив болот. Мына картасы, мына кызыл китеби, мына свет тартылып келатат. Жолдун светти тартып беребиз, жолго шагыл төгүп беребиз, силерге мына условия түзүп беребиз деп. 3 жылдан бери же светибиз жок, ар кимден сурап келебиз. Ал 5000 сом бергиле дейт. 5000 сомдун 3 ай квартал сайын эмеси өчөт. Кайра 5000 табыш керек, таппасак свет жок. Ошентип эле 3 жылдан бери тыктынып жашап келебиз да. Айтор эмнеси болсо дагы, убада бергенден чарчабаган шылуундун аты чыкпаса, жер өрттө дегендей калың элге аттын кашкасындай тааныла берсин деген пикирлерин эске алуудабыз. Ошол элдин пикирин тасмага түшүрүп жатып, ал адамдын телефонун билгендерден алып коңгуроо кагып көргөн элек. Алло, салам алейкум. Бекболот Миңбаевич. Мен тынчыңызды алып атам. Мынабы Бишкектен чалып атам, Бишкектен. Бишкектен коомдук телевидениядан чалып атам. Мынабы жердеги Алапто 3 деген конуш бар го. Ушул жерде 477-чи контурдан бир 30-40 киши бизге арыз менен кайрылып атты эле. Анан ушул жерде мынабы электр чубалгыларын жарык менен камсыз кылып берем деди эле. Жол маселесин дагы убада кылды эле, ушунун баары бүтпөй калды деп эл арызданып атышыптыр. Угатасызбы? Алло. Биздин өтүнүчтү уккан соң мааниси түшүнүксүз сөздөрдү баштап келген жаран эмнегедир үн катпай телефонун өчүрдү. Ошондон улам ойлойбуз, эл астында жүзү жарык болсо бизге деле кырдаалды түшүндүрүп өз ишмердүүлүгүн тастыктап айтып берет беле. Биз деген толтура жолу чалганбыз. Биз өзүбүз лично биз өзүбүз чалганбыз. Берди аялдар мененчи чалганда деген биз аябай ооз калгыз жаман сөздөр менен деле сөккөндө. Просто бизде диктофон болбой калган. Биз жакшы эле суранганбыз. Байке келиңиз, биз деле акча чыгарып берели болот байке. Өзүңүз деле жардам кылып бизге ушул жака эң эле көйгөйбүз свет депчи. Дегенде деген колуңардан келгенин кылгыла деп өчүрүп салган. Андан соң айтылган даректеги жер участоктору боюнча Новопавловка айыл өкмөтүнүн башчысы Улан Садалиев менен байланышып, трансформация боло элек жерге салынган үйлөр тууралуу ой пикирин сураганыбызда, айыл чарба багытындагы жерге электр энергиясын, суу түтүктөрүн жана жол салууга мыйзам жол бербей тургандыгын билдирди. Ошентип бул конушта жашаган элдин дооматы жерди саткан адамга байланышып, далай мезгилге чейин даңкы таш жара турган өңгөрөп.